Күнүмдүк иш аракеттер англисче. In the morning — эртең менен. Wake up, get up. Wake up — ойгонуу, get up — төшөктөн туруу. Go for a run — чуркап келүү. Have a shower — душка түшүү. Have a bath — ваннага түшүү. Have breakfast — эртең мененки тамакты ичүү. Do housework — үй иштерин кылуу. Go to work — жумушка баруу. By bus — автобус менен, by car — машина менен, by bike — велосипед менен. Come to work — жумушка келүү. Have a tea, have a coffee — чай ичүү, кофе ичүү. In the afternoon — түштөн кийин. Have lunch — түшкү тамакты ичүү. Finish work — жумушту бүтүрүү, жумуштан чыгуу. Go home — үйгө баруу. In the evening — кечинде. Go shopping — соода кылуу. Make dinner — кечки тамакты жасоо. Have dinner — кечки тамакты ичүү. Go to bed — уктоо.